2019 жылдын аягында өлкөнүн автомобиль рыногу кумгут түшүп калган. 2020 жылы уну акымбаттайт экен деген имиштен улам кыргызстандыктар машина сатып алууга жапырт киришкен эле. Анткени бардык эле автосүйүүчү сапаттуу унааны арзан баада сатып алгысы келет. Мисалга, жаңы жылдан кийин Кыргызстандагы эң кеңири жайылган 2009 жылы чыгарылган Toyota Camry унаасынын бажылык жол жоболоштуруу 11 эсеге, башкача айтканда 1250 $ $13600 чейин жогорулаган. Грузиядан автоуна ташып иштеген Адилет Келдибек уулу 2019 жылда автого болгон талап алдаганча өскөнүн айтат. Бирок азыр уна базарында соода сатык анча болбой жатканын айтты. Айтымында унанын кымбатташы сатуучуларга да уна ташып иштегендерге да терс таасирин тийгизип жатат. Раскомоска кымбаттагандан бери рынокто өзгөрүүлөр болуп атат. Машина негизинде кичине кымбаттады. Негизинде масса тартыш болгонун себебинен кымбаттады. Бирок азыркы тапта февраль айы болгондуктан кардарлар машинаны алган кишине мүмкүнчүлүгү жок болуп атат. Терс таасирин берип атат. Азыр бизге кардарлар өзүнүн каалаган машинасын алып келдире албай жатышат. Ал эми унаа ташып иштеген дагы бир атына тагысы келбеген мырза азыркы тапта ташып келинген машиналарга эч кандай кымбаттоо болбогонун айтты. Адамдар эч шектенбестен сатып алгандыктан сапаттуу автолор жакшы наркта сатылууда деп белгилейт ал. Баалар асмандап кетти дегенден алысмын. Тескерисинче айрым унаалардын баасы арзандады. Болгону азыр унаа сатып ала турган мезгил эмес. Кардарлардын акчасы жок. Ошол үчүн соода саттык жакшы жүрбөй жаткан учуру. Машиналардын баасы чындап эле өстү дегендин да чындыгы бар. Бир учурду мисал кылсак, кардар өзүнө Lexus GX460 унаасын 38-39 000 долларга алдырган болсо, ал аны кайра 43 000 долларга сатат. Жаңы жоболор киргени менен ал көбүнө түшүнүксүз бойдон калууда. Мисалы, электр тогу менен жүрүүчү унааларга болгон бажы төлөмү канча болот деген суроо туулат. Азыр эми биз жалпы тартип менен бажы тарифинде болуп жатат азыр. Бул биринчиден, анан экинчиден жеңилдүүлүктөр боюнча экономика министри тарабынан Евразиялык экономик бирликтин аянтчасында бир нече талкуулар болгон. Азыр Беларусь Республикасы тарабынан инициативдик сунуш киргизилди. Кыргыз тарабы ал сунушту колдоду. Унаалар арзан убагында кезекке туруп темир тулпар сатып алган автосүйүүчүлөрдүн аягы эми акырындап сууй баштады. Учурдагы автобазардын абалына караптаганда жыйынтык чыгарууга эч мүмкүн эмес. Себеп дегенде көпчүлүк арзан баадагы унаалар жаңы жылга чейин алынып келинген болчу. Жазгүл Кенжеева, Нурмухамет Абдумажинов, Ош Прим жаңылыктары.